Казак айылы Шымкенттин короолорунун биринин жашоочулары ушинтип аташкан. Бул жерде үйдүн, короонун, жада калса гараждын дубалдары улуттук стилдеги казак килемдердин сүрөтү менен коозулгон. Анда адатта туш кийизге улуттук оймо чийимелер чагылдырылган. Казак элинин салты боюнча бул туш кийиздер кыздын севинде болгон. Туш кийиз кулуктуну көз тийүүдөн жана жаман нерселерден коргойт деген ишеним бар. Идеянын автору сүрөтчү этнограф Дана Бектаева. Өз короосун улуттук өнөрдүн галереясына айландыруу көптөн бери келе жаткан кыял. Бүгүнкү ийгилик маданиятка болгон сүйүүнүн натыйжасы. Важно для каждого казаха. Это важно будет для каждого нашего потомка. Ар бир казак үчүн маанилүү. Бул биздин келечек муундарга керек. Алар эртең дүйнө, айлана чөйрө, жашоо тууралуу кандай түшүнүк болгонун билиши керек. Элестете алышы керек. Бул өнөрдү көрүү үчүн Казакстандын башка шаарларынан ар кандай адамдар келишет. Кызыгы көпчүлүгү Шымкенттин жергиликтүү тургундар эмес. Наиболее интересно, что не местные жители Чимкента. Дана Бектаева кылкалем чебери гана эмес, буга кошумча күчтүү коллекционер. Казак турмуш тиричилигине керектүү сандык, идиш аяк, 1000ге жакын кийим-кече түрүн жыйнаган. Этнограф эми көргөзмө менен Казакстанды кыдырып, келечекте ачык асман алдында музей уюштурууну пландап жатат.